Ушу небереме жардам бергилечи, алтындарым. Керимкулова Алтынай 17 жашта. Ушуга бир ырайымдуулук кылсаңар, алтындарым, жардам бергилечи ушул кызыма, аман эсен калсын. Кызым жаман кыйналып атат, өзү 17 жашта, мына жаш, келечеги астыда. Ушунча жардам болсо, кудайым айыгып кеткендей болсунчу. Кызыбыз дагы ушундай сиздердин жардамыңыздарга, сиздердин каражатыңыздарга муктаж болуп турат. Азыркы учурда борбор шаарыбыз Бишкектеги эне жана баланы коргоо борборунун онкогематология бөлүмүндө 35 гемоглобин аз, кандын рагы деген диагноз коюлуп, өмүр менен алып урушуп жаткан кези. Сиздерден өтө жардамыңыздарга муктаж болуп жатабыз. Эң биринчи жараткан шыпаасын берип, сиздердин колдооңуздар менен ушул кыз дагы бутунан туруп кетсе. Чет мамлекетте эң көп каражат талап кылган операция керек экен. Врачтардын сунушу менен ошол жака тезирээк алып кеткиле деп жатат. Колдон келсе, донор болуп өзүнүн бир тууганы даяр турат. Ошого эртерээк колуңуздардын учун сунуп, жардам берсеңиздер суранабыз. Себеби садака деген, жардам деген бул сиздердин да үй бүлөңүздөрдү жаман кырсыктан, оорусуздуктан сактайт. Сиздердин берген садакаңыздар, жардамыңыздар сиздердин үй бүлөңүздөргө миң эселеп жакшылык түрүндө кудайдан кайтып келсин деп суранабыз.